Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар. Бүгүн сатууда 2 жаштагы өспүрүм бар, туугандар. Линиясы өтө сонун экен, туугандар. Линиясы кандай деп азыр ойлосоңор, муну айтайын. Кахраман бар, туугандар. Кахраманды уккандар бар болуш керек. Баягы атактуу Бойко, дагы 5-5те чуркап жүргөн аттардын атасы, баягы англичан Кахраман деген аттын прямой баласы экен, туугандар. Азыр маалыматын хозяин өзүнөн сурап берейли. Бекке, эми келиң, аке, өзүңүз биягын анык кылып айтың. Бул тай бизге бир попал болуп калды. Кунан, а бул жашы кунан. Кунан болду уже. 2 жаш. Эмгиге үйрөтүп койдук. Төрт буту такаланган, даяр. Төрт буту Муну такаланган. Ошо алганда сурап алдык. Бишкектен алып келген экен. Кахрамандан качырып алган экен да. Энеси кыргыз жылкы экен. Кыргыз жылкыга коюлган экен, э? Коюлган экен. Биз эме кылсак, ушу тайдын эгесинин номерлерин беребиз, тактап маалымат алып алса болот да. Точно аныкпы экен, э? Ошо Бишкектен келген экен. Бирок анык, а ошонун баласы экен. Ошонун баласы деп, ошо эгеси ошентип айтып, бизге сатты да. Ал кишилер акыры аныктыгын Анык, айтты. Сизге азыр телефон чалып байланышып, ал кишинин номери, ал менен сүйлөшсө, тактап маалыматтарын. Таксыр адамдар экен, эмелерин беребиз, адрестеринчи. Сурап полный Тактап сүйлөшсө болот, э? Кулун кезинде өтө кымбат баага келген экен. Кулун Биздин акча кезиндеби? керек болуп, ошо бизге берди да. Мына, туугандар, 2 жашта экен, туугандар. Кунан сыны дагы, мына, көрүп турганыңардай жакшы экен. Тору эч бир жеринде агы жок экен. Кахрамандын прямой баласы деп маалыматтары достоверный болуп, туугандар. Мынакей, алды жактары, төрт буту такаланып. Так. Буттарын көрсөтүп коеюн, мына. Төрт буту такаланыптыр. Азыр арка жагын көрсөтөйүн. Бул минги болгон да, э? Үйрөтүлгөн, а? Минги болгон. Азыр бир жетелеп да коелу. Бою канча бар, Бекки? Бою 1,57синен ашыгыраак, бою четелге көрсөт. Жетелең, давай. Мынакей. Бир бастырып да коелу, туугандар. Мынакей. Толук көрүнүшү кунан, туугандар. Кахраман баласы экенине мына далил бар. Мен баардык маалыматын хозяиндердин мурунку байланышып сүйлөштүрөм деди. Бул өзүңүз минип кое албайсыз азыр, э, же мине аласызбы? Жок, үйрөтүлгөн, гарантия бирок. Жаман адаттар жокпу акыры андай? Жок. Буттары, ден соолугу кандай? Бүт жери жакшы. Шишиктери. Таза буттары. Кандай көрсөтөсүң керек. Алчы. Талак имип барып келет экен да азыр. Бастырып. Буттары. Аркага жок. Бастырыңчы, ушул жака, арка жактарын көрөйүн. Мындан арыгыраак экен. Мына, Кахраман баласы, туугандар, будан келечекте жакшы кулун алсаңар да. Мындай узак бастыра бериң, узун узун бастыра бериң. Бастыра бериң, бастыра бериң, түз. Арык экен да. Ошол жака бастырып барып байлап кое бериң. Мына, туугандар. Кунан бир бастырып көрсөтүп койдук. Минги болуптур. Кимде ким Кахраманын балдарынан издеген болсо, туугандар, келечекте бир жакшы муун жылкы кылабыз деген болсоңор, мына айгырга дагы кийин көрсөңөр болот экен, туугандар. Линиясы өтө жакшы экен. Эми бул Кахраман баазын кандай кылабыз? Айтыңчы. Эми тайды алган адам өзү жеңил берди, акча керек экен да. Анан Срочно сатыштыбы? Мен деле тайды өтө кымбат, өтө арзан эмес, өзүнө жараша эле 150 000 деп койдум. Тайды. Сиз деле жеңилирээк алдыңыз. Асма кичине жол киресин өтүп берип коебуз. Жакшы. Пулун Мына, жеңил. туугандар, баасы 150 000 коюлду. Боюн айтсызбы? Метриңизди алың. Метриңизди сыра ченеп эле коелу. 150 000 коюлду, туугандар, баасы. Азыр боюнда сразу турган жерден өлчөп берип коелу. Астын тийгизсизби? Мынакей, метрди астына коелу кичине, жылыңчы. Мына астында, туугандар. Мынакей. 1,56, 1,57, 57 экен, э? 57синен ашыгыраак. Ошо 58 деп койдум да. 57 дей бериң, плюс минус. 57. Болду, ала бериң.